Гарри Полсен Балта Кыргызчага которгон Турусбек Мадылбай 13 жашар Брайан жайында чакан бир учак менен атасына жолукканы учуп жөнөйт. Канаданын тоолорунан өтүп бара жатканда учкучтун жүрөгү токтоп калып, учак токойдун арасына кулайт. Эн токойдогу жапайы турмушта жалгыз баланын аман калышы керек. Бирок балтадан башканын эч нерсеси жок. Бул чыгарма Брайан тууралуу баян аттуу китептер топтомунун алгачкысы. Баян Америка окурмандарынын арасында абдан атактуу болуп, азыркы күндө ал өспүрүмдөр адабиятынын эң мыкты чыгармасына айланды. Сүрөттөрүн тарткан Злата Коксал. Балта Брайан Робисон кичинекей учактын терезесинен астындагы түндүккө таандык чексиз көк мейкиндикке тигиле карап жатты. Cessna 406 токой үстүн сыдыра учкан чакан учак эле. Кыймылдаткычы дарылдап гүрүлдөп, сүйлөшүүгө эч мүмкүнчүлүк калтырбай ызычуу салчу. Анын айтайын деген сөзү деле көп эмес болчу. Ал 13 жашта. Учкучтун болсо, аты ким эле кокуй? Джим же Джейк же дагы ушул сыяктуу болсо керек эле. 40'lardan kırına varıp kalgan. Uçağı jerden öydö kötörülördö unçukpay işin atkarıp jatkan uçkuştun al birden bir jürgünçüsü bolşo. Brian New York şaarındagı Hampton şaarının çakan aeroportuna apası aytagan uçaktı tosup gelgenden baştap, uçkuştun oğuzundan bolgonu 4 oğuz söz çıktı. Ekinci uçkuştun orduna otur. Brian anın aytkanın kıldı. Alar jerden atırla uçup çıkıştı. Akırkı sülöşkönü oşol boldu. Algaç albette. Толкундандды. Мурда ал эч качан жалгыз кыймылдаткычтуу учакта экинчи учкучтун ордунда отуруп, бет маңдайындагы бардык көрсөткүчтөрдү тиктеп, бүт шаймандарды бет алдынан көрүп, учуп көргөн эмес. Учак бийиктикке умтулганда жулкунуп, агымга келгенде калкый учуп, кызык да болду, жүрөктү да болкулдатты. Бирок бир пастан кийин алар 6000 фут бийиктикте түздөлүп, түндүк батышты карай багыт алышты. Ошондон тартып учкуч унчукпай алдыга тигилип, андан кийин болгону кыймылдаткычтын гүүлдөгөнү гана угулуп калды. Гүүлдөгөн үн жана учактын тумшугунун алдында көгөргөн бактарак деңиздей жайылып, жердин учуна чейин созулуп, көл, саз жана адашкан суу дайралары менен кошо жайкалып жатты. Эми Брайан кулагына жаңырган ызычууга карабай терезеге тигилип, кайсыл тарапка учуп бара жатканын тактаганга аракет кылды. Ал ойго батып баратты. Анын оюнун баары эле ажырашуу деген бир гана сөздөн башталчы. Анын оюнча бул жаман сөз болчу. Уруш жана айкырган актанууларды тоюнткан чуулгандуу жаман сөз. Тобо, анын ошол актанууларды жек көргөнүн айтпа. Ошол манчыркай жылмайып, өздөрүнүн укугун ашкере пайдаланган сөздөрү менен ага мурдагы турмушу сырттан таңууланганын айтып, бекем нерсени да сындырып талкалашкансыйт. Анын үйү, анын турмушу бардыгы бекем болчу. Ажырашуу бузуку сөз, ынтымакты ыдыраткан жаман сөз. Ажырашуу сырлар жок, андай деле чоң сыр эмес. Болгону бир эле сыр. Анын билгени эч кимге айтпаган эле жашырууга себепкер болгон апасы тууралуу. Ал билген сыр. Ажырашуу сыр. Брайан көздөрүнө жаш толо баштаганын сезди. Эми жаш чыгарында билчи. Ал бир аз ыйлап алды. Анан басылып калды. Эми ал ыйлаган жок. Ошондо көздөрү ачышып, жаш агып келди. Чууруган жаш көздөрүн ачыштырды, бирок ыйлаган жок. Ал көздөрүн колу менен сүртүп коюп, көзүнүн кырынан учкуч анын кайгысын байкаган жокпу деп карап калды. Учкуч жайкала отурат. Башкаргыч туткасындагы колдору эркин, буттары менен баскычтарды тээп алган. Ал адам эмес, көбүнчө машинедей сезилди. Учактын бир бөлүгүндөй. Бет маңдайындагы көрсөткүч тактадан Брайан эсептегич, өлчөгүч, күйгүзгүч, жарык кылгыч, башкаргыч, силкилдеткич, титиреткичтерди көрүп турду. Алары гүрүлдөп шарылдап, ага түшүнүксүз бир нерселердин бардыгын көрсөтүп жатты. Учкучтун алдында да ошондой, адамдын эмес эле учактын бир бөлүгү. Аны карап турган Брайанды көрүп учкуч бир аз башын көтөрүп, ага жылмай кансыды. Буга чейин экинчи учкучтун ордунда отурдуң беле? Ал бир аз кыйшайып, оң кулагындагы тыңшагычын өйдө көтөрдү да аны чыкыйына жылдырып, кыймылдаткычтын гүрүлдөгөнүн баса кыйкырды.
Brian başın çaykadı. Al buğa çeyin eç kanday uçakka tüşkün emes. Kinodon, je televizordan başka eç kaçan uçkuştun orduna oturup görgün demes. Bardık anın esini odara turganday, darılday birde. Birinci jolu, tata al görüngön menen munun kıyınçılığı dile jok. Buğa okşogon jakşı uçak özüle uçup baratkan sayt. Uçkuş iyinin kuşurdu. Menin işimi jeñildetet. Al Brian'den sol kolun karmap. Mına, koldorundu tekşergiçke koy. Buttarın menen ıldıydağı baskıştı tep. Oşondo men sağa aytayın degenimdi görstüm. Brian başın çaykadı. Timele koyoyunço. Korkpo, görsön. Brian aldıga umtulup, koldoru kuvarganca başkargıştı katu mıkçıvaldı. Anın buttarı ıldıydağı baskıştı katu tepti. Uçak bir maalda onga burulup ketti. Ançalık katu emes, boş koyuver, jeñilirek. Brian koldorun biraz boşotup, jeñilirek aydadı. Gözlerinin açışkanı zamatta unutuldu. Anткени uçaktın titregeni ıldıydağı baskıç menen öydödögü başkargıç arkılu gelip çattı. Uçak tirüdöy sezildi. Gördün mü? Uçkuç başkargıçın koyu verip koldorun öydö kıldı. Jana ıldıykı baskıçların boşotup emele Brian özü jalgız kanti başkarganın görsöttü. Jönökö ele, emi başkargıçtı biraz oŋko burda, oŋdogu baskıçtı azırak tep. Brian başkargıçın akırın burdu. Uçak oşol zamatta oŋko burulup ana al oŋdogu baskıçtı tepkende uçaktın tumşuğu oŋgo jerdin betiminen teŋeldi. Al baskanın azayttı. Başkargıçın tüzdödü. Oşondo uçakta tüzöldü. Emi bura ber, anı artına, biraz solgo tart. Brian başkargıçtı solgo burup sol baskıçtı tepti. Oşondo uçak artına kayrıla baştadı. Bul oŋoy eken. Al jılmaydı. En kur degende uşunusu. Uçkuç başını ikede. Uçuu özü oŋoy. Bolgonu üyrönüş kerek. Başkalar da eleş. Al tekşirtkişti artka alıp koydu da sol dalısın kolu menen kaşındı. Ooru menen jaralar kart tanışı kerek. Brian tekşirtkişti koyu verdi da baskıçtan buttarın aldı. Anткени uçkuç koldorun başkargıçka koydu. Rahmat. Бирок uçkuç tıŋşagıçын kayra giydi. Brian'den razıçılığı kıymıldatkıçtın gürüldögünde jok olup ketti. Bardığı terezden bak taraktar menen göldör terebelin tiktep kele jatkan Brian'den özüne kaytıp geldi. Gözleri başka açışkan jok. Бирок esine ağır nerseler gelip jatty. Akkan jaşı anı kaptap jatty. Sözdör, daim ele sözdör. Ajırashu, sır, uruştar, ayrılışu. Birotul ayrılışu. Brian'den atası Brian'den özündöy düşünçemez. Al bolgonu Brian'den apası nikesin buzgandı bilet tep düşünçü. Ayrılışı baştaldı. Anan ajırashu, uşunun bardığı bir pasta bolu öttü. Anan sot anı apası menen kaltırdı. Jayıkı maalda gana sot kattaşu hukuku dep atadı. Uşunçalık salkın mamile. Brian sottordu jak toçlarda ile jek körçü. Sottor orunduktardan birenkeyip Brian'den kaysı jerde jana emnege jaşay turganıñdı bilesiñ be? Dep suradı. Çınında eştime bilbegen sottor, eç sır aldırbagan, kurlay kamkorlongon sottor dile eş nerseni bildirbegen hukuktuk sözlerdü bejiregen jak toçlarday. Jaykısın Brian atası menen jaşosu kerek eken. Oku jılında apası menen bolot. Mına uşunu üstölündö jayılgan kagazdarına tigilgen sot jak toçlardın gebin ugup jatıp aittı. Kuru sözdür. Emi uçak biraz oŋko kıyşaydı. Oşondo Brian uçkuştu karadı. Tigil kayra dagı iyinin kaşıp girdi. Anan bir malda ile uçaktın içi sasıp ketti. Brian başın burup, özün oŋtoysuz sezip, uyalıp ketken uçkuştan teskeri buruldu. Tiginin aşkazanı bir nerse olsa gerek. Ошентип ушул жайын, атасы менен катташуу укугунан пайдаланган өзүнүн биринчи жайын ажырашкандан бир айдан кийин эле пайдаланган Брайан түндүккө багыт алды. Анын атасы механика боюнча мукендис эле. Ал мунай казуу үчүн өзү тазалана турган, өзү курчуй турган бурагычтарды ойлоп таап, же оңдочу. Ал Канаданын тундрасында башталган жана токойлору түгөнгөн бак тарактардын чегинде мунай зат тармагында иштечү. Brian Нью-Йорктон бургулоого зарыл бир шаймандар менен келе жаткан. Ал учактын куйругуна сактык түйүнчөгү деп учкуч атаган гездеме баштыкка жакын байланып, эгер тигилер күтүлбөгөн жерден конуп калса, колдонула турган шашылыш жабдыктары да бар болчу. Анын бардыгы шаарда атайын даярдалганда Джимби, Джейкби же башка кагы чакан учактын учкучу тарабынан жеткирилиши керек эле. Ал Брайанды кошуп алгандыктан жакшы жигит көрүндү. Жытынан башкасы, ушундай эч кетпеген бир жыт бар эле. Брайан учкучту дагы бир карады да, тигинин далысы менен колтугунун астын тырманып, сол колу ылдамдыкты коюп берип, шылкыйып, титиреп жатканын көрдү.
Бир демени жеп алса керек, деп ойлоду Брайан. Апасы аны шаардан Хемптондогу учакка чейин жеткирип койду. Учак ал жерден бургулоо шаймандарын алып кетмек экен. Экөө унчукпай жүрүп отурушту. Узакка унчугушкан жок. 2 жарым саат унада отурду да, азыр учактын айнегин кандай тиктесе, унанын да айнегин ошондой тиктеп келе берди. Бир гана жолу ал шаардан чыккандан 1 сааттан кийин апасы ага кайрылды. Окчу, биз эмне сүйлөшүп бүттүкпү? Баарын сүйлөшүп бүтүп койдукпу? Сени эмне кыйнап атканын мага айтпайсыңбы? Кайрадан эле куру сөздөр, ажырашуу, айрылуу, сыр. Билгендерин ал кантип айтып берет? Ошентип ал унчукпай башын чайкап, айланадагыларды көрмөксөн болуп келе берди. Ал эми апасы уна менен алек болуп, алар Хемптонго жакындаганда гана дагы бир жолу ага сүйлөдү. Мен сага саякатыңда керек боло турган бирдеме алып келдим. Ал орундуктун артындагы чөнтөккө колун сунуп, кагаздан жасалган бир баштыкты алып берди. Брайан баштыкты алып, анын үстү жагын ачып көрдү. Ичинде болот саптуу, кармай турган жери желимдеп жумшартылган балта бар экен. Анын башы жезилмек менен карматылган катуу кайыш кутуда. Бул сенин кемериңе туура келет. Апасы эми аны карабай туруп айтты. Жолдо ошол маалда бир нече жүк ташуучу уна кетип бара жаткан. Ошондуктан аларды буйдап өтүп, жол кыймылынан абайлаш керек эле. Саткан киши мунун сага пайдасы тиет деди. Билесиң го, атаң экөөң токойдо жүргөнсүңөр. Атакем, деп ойлоду Брайан. Атам эмес, атакем. Рахмат, чын эле жакшынакай экен. Бирок сөздөрү өзүнө да калптай угулду. Тагынып көрсөң, карачы, кемериңе жарашыктуу. Ошондо ал өз оюндагыдай жок десе болмок. Балтаны кемерине тагынып турганда гана жарашмак. Анын айтайын деген ошо сөзү гана жарашмак. Бирок апасынын үнү чыйылдап ничке чыкты. Кичинеле тийсең сынып кете тургандай ничке угулду. Ошондо ал ага жок деп айта албай койду. Бардыгын түшүнүп туруп, жини келип жатып дагы, аны ичинен аябай дегидей жек көрүп жатып дагы, ал ага эч жок дей албай койду. Анан анын ушунчалык боору ачып, кемерин бошотту да оң жагын тартты. Анан балтаны ирип кемерин тартынды. Бурулсаң мен көрөйүн. Брайан өзүнүн кызыктай көрүнгөнүн сезип ордунан бурулду. Апасы башын ийкеди. Нак чалгынчыныкындай, кичинекей чалгынчым менен. Анын кичинекейиндегидей болуп апасынын үнүндө мээримдүүлүк сезилип турду. Кичинекейиндегидей суук тийип ооруганда маңдайынан сылагандай мээримдүүлүк сезилип турду. Ызаасы көзүнө чыкты. Ал апасынан тескери бурулуп айнекти тиктеди. Кемериндеги балтаны унутуп койду. Ошону менен балтасы дагы эле белинде байланган бойдон учакка келди. Дары чачкан учак болгондуктан чакан аба майданында кароолчулар жок эле. Ал келгенде учак кыймылдаткычын иштетип бүтүп туруптур. Ошондуктан ал кол сандыгы менен кагаз баштыгын алган бойдон токтоосуз балтасын түзөгөндү да унутуп коюп учакты карай чуркап жөнөдү. Ошондо балтасы кемеринде илинүү болчу. Ириде ал өзүн оңтойсуз сезди. Бирок учкуч эч нерсе болбойт дегендей Брайан баарын унутту да алар үйдө көтөрүлүп учуп жөнөштү. Жанагы чыт дагы кайталанды. Чатак. Брайан кайрадан учкучка көз чаптырды. Тигил эки колу менен ичин мыкчып, өңү ашып бузулуп, Брайан байкагандай сол далысына жетүүгө тырышып жатты. Билбейсиң да айнем. Учкучтун сөздөрү шыбырап чыгып зорго угулду. Ушерим катуу ооруп атат. Аябай катуу. Ичкен тамагым анго деп ойлойм. Бирок кайталай ооруткандан ал токтой калды. Атүгүл Брайан анын кыйналганын сезип турду. Оору учкучту ордунда нары бери тыбырчылатып жатты. Мен эч качан мынчалык ооруган эмесмин. Учкуч сүйлөшүүчү шайманын зымына жетип барды да, колдору ашказанынан кичинекей догоодой ийилип, шайманды иштетип жиберди. Бул 4-6 учагы. Ошол маалда барскан менен катуу соккондой боло түштү. Ал орундугунда тырышып жабышып калгансыды. Ага жетейин деп калган Брайан ириде эмне болуп кеткенин түшүнгөн жок. Билбей деле калды. Анан гана билди. Брайан билди. Учкучтун оозу тырышып, сөгүнүп, ар кандай сөздөр менен орундугун каргап шилеп, эми ийинин кармалай баштады. Тырышып ызырынды. Жүрөгүм, кокуй, жүрөгүм жарылып баратат. Брайан эми анык билди. Учкучтун жүрөгү кармап калыптыр. Бир жолу Брайан апасы менен соода борборуна барганда жүндөн кездемелерди саткан катардын тушунда бир кишинин жүрөгү кармап калган. Ал кулап түшүп, жүрөгүн кармап бакырган болчу. Карыя киши экен. Бул учкучтан кыйла картаң. Брайан билди. Учкучтун жүрөгү кармап, Брайандын байкашында ал орундукту дагы бир сүзүп алды. Катуу силкинип барып, орундуктун аркасын мурдагыдан да катуу сүздү. Оң буту тыбырчылап, бир маалда учакты айлантып жиберди.
Башы алдыга шылкыйып, оозунан көгүп кетти. Шилекейи ортунан чуурып, буттары орундуктун ичине буралып түйүлө түштү. Ал эми көздөрүнүн агы аңтарылып, чекесине чыгып кеткендей болду. Болгону көзүнүн агы көрүнүп, сасык чыт отурган жердин баарына тарады. Ошонун бардыгы бир паста замат деле болуп өттү. Брайандын акылы аны ириде кабыл алган жок. Сахнада эле ушундайды көрбөсө. Учкуч азыр эле сүйлөп отурган, оорусуна даттанып жаткан, ал коорап жаткан. Анан эле кагын болду. Учкучтун кагыны кайрадан башталды. Эми Брайан кыймылдаткычтын гүрүлдөгөн үндөгү кызыктай бир жимжырттыкты тыңшап отурду. Кызыктай жимжырттык менен жалгыздык сезими Брайан күтүп турду. Ал күтүп калды, ичиндеги сезимдер да токтоп калды. Ал өмүрүндө эмнени көргөнүн, эмнени сезгенин ойлоно албай койду. Бардыгы токтоп калды. Анын өзөгү Брайан Робинсондун ичиндегилери бүт токтоп, коркконунан бардык денеси калчылдап, коркунуч өтө күчтүү болгондуктан анын деми, ойлору, керек болсо жүрөгү да токтоп калгансыды. Токтоду. Секундалар өтө берди. Анын бүт өмүрүн айланып калган секундалар. Ошондо ал эмнени көргөнүн ойлой баштады. Эмнени байкаганын түшүнө баштады. Ушунчалык жаман окуя болгондуктан акыл эсин кайрадан сергиткиси келди. Ал түндүк чөлүнүн 7000 фут бийиктигинде учкучу өтө коркунучтуу жүрөк кагыны менен же өлгөнү, же өлүм алдында эс ооп жатканы белгисиз бир гүрүлдөгөн чакан учакта отурду. Ал жалгыз эле. Учкучсуз гүрүлдөгөн учактын ичинде ал жалгыз болучу. Жападан жалгыз. Ошентип дендара болуп турган маалында Брайан эч нерсе кыла алган жок. Атүгүл анын мээси иштеп, эмне болгонун өз көзү менен көрүп турганда да ал эч нерсе кыла албай турду. Алакандары менен колдоруна коргошун куюп койгондой оор боло түштү. Анан ал ушундай болбоонун жолун издей баштады. Уктап кал деп ал ичинен учкучка жалдырады. Жөн эле уктап калчы, ошондо сенин көздөрүң азыр ачыла түшөт. Ошондо сенин колдоруң кайра башкара баштайт. Ошондо сенин буттарың ылдыйкы баскычты тебет, бирок кандай болгон жок. Учкуч кыймылдаган жок. Болгону анын башы боронго туш келген учактай болуп, мойнунда оо жок шалактап жатты. Учак. Учак эмнегедир дагы эле учуп баратты. Секундалар өтүп, мүнөттөргө жакындады. Ал эми учак эч нерсе болбогондой эле учуп кете берди. Брайандын бир нерсе кылышы керек эле. Ооба, бир нерсе кылышы керек. Бирок эмне кылуу керектигин билбеди. Жардам. Жардам бериши керек. Ал бир колун учкуч тарапка сунду да манжалары калтырап жатканын көрүп, тигини төшкө акырын түрттү. Ал дагы эмне кыларын билбей жатты. Кайсыл бир эрежелердин барлыгын ал билчи. Жүрөк кагынында ооздон оозго дем үйлөп, көкүрөгүн баскылаш керектигин. Жөж, жүрөк өпкөнү жандандыруу. Бирок аларды кандайча жасоону так билчи эмес. Анын үстүндө ал орундукта отурган, орундукка кемери менен байланган учкучка анте албайт эле. Ошондо ал манжаларынын учу менен учкучту түрткүлөдү, төшүн сайгылады. Бирок тигинин жүрөгү бир да жолу сокконун, көкүрөгү көтөрүлүп же түшкөнүн сезген жок. Бул деген учкучтун чын эле өлгөнүн билдирет. Суранам, деди Брайан. Бирок эмнеден же кимден суранганын өзү да билбейт. Суранам. Учак кыйшая түштү. Ого бетер кыйшая баштады. Ошондо Брайан учактын тумшугу ылдыйлаганын түшүндү. Ал кулабайт, бирок тумшугу бир аз ылдыйлайт да ошол кыйшайганы ылдамдыкты күчөтөт. Анан анын билишинче ошол эңкейүү учакты акыры талдардын үстүнө алып барат. Аларды ал алдынан көрдү. Асмандан көрүнө турган жерден талдарды көрдү. Кандай болсо дагы ал учакты учурушу керек. Учакты учурушу керек. Өзүнө өзү жардам бериш керек. Анын бардык аракетине карабай учкуч эми жок. Эми ал өзү аракет кылып учакты айдашы керек. Брайан кайра ордуна олтурду да колдору менен дагы эле калчылдап жаткан колдору менен текшергич бурагычты алып, буттары менен акырын башкаргыч тепкичтерин басты. Учакты өйдө учуруш үчүн таякчаны түз өзүңө тартыш керек. Муну ал китептен окуган. Бурагычты тынбай артка тартышың керек. Ал аны күч менен тартканда бурагыч оңой эле артка жылып кетти. Ушунчалык оңой экен. Учак кылды эңкейиштен ылдамдыгын күчөтүп барып, алы жетишинче өйдө көтөрүлдү да Брайанды эңкейтти. Ал тигил бурагычты артка тартты эле өтө катуу учуп жөнөдү. Ошондо учактын тумшугу жер үстүнө карап, кыймылдаткычтын ылдамдыгы жулкуп-жулкуп барып оңолду. Аябай катуу.
Брайан бургучту кайра артка тартты. Бир жолу жумшагыраак, ошондо учактын тумшугу кайрадан көкөлөдү. Бийигирек, бирок мурункудай катуу эмес. Кийин бир аз катуураак кылдыйлады. Абдан жеңилдыйлады. Ошондо кыймылдаткыч бир калыбына келди. Ал жердин бетине багытталганда учак туруктуу учкансыды. Брайан бургучту бекем кармап, алды да терең дем алды. Буга чейин ал демин кармап турган. Анан дагы эмне кылуу керектигин ойлонду. Асман ачык, көп көгүлө. Мамыктай бир нече гана булут тигил же бул жерде калкып жүрдү. Шаардыбы же кыштактыбы көрүп калабы деген үмүттө Брайан терезеге бир пас баш бакты. Бирок эч нерсе жок болчу. Тал дарактын эле көгөргөнү, чексиз көк. Учак улам алыстаган сайын көлдөр улам көбүрөөк жайкалат. Ал учуп келе жатты, бирок кайсыл жакка экенин билбейт. Кайсыл жакка бара жатканын тууралуу түшүнүгү да жок. Ал учактын көрсөткүчүн карады, сандарды изилдеди, кандайдыр бир жардам издеди, компасты тапмак болду. Бирок бүт чачыранды эле. Сандар менен жарыктар чачыранды жайгашыптыр. Көрсөткүчтүн тең ортосундагы бирөө 342, дагы бирөө 22 деген сандарды көрсөтүп жатты. Андан ылдыйраак бир санариптик көрсөткүч канаттардын эмне кылып жатканын, кыш айдыбы же жылдыбы көрсөтүп тургансыды. Дагы бирөөнүн жебеси 70-ти карайт. Брайандын оюнда ал жөн эле бийиктик өлчөгүч болсо керек. Анын жер деңгээлинен бийиктигин көрсөткөн эле шайманга окшойт. Же деңиз деңгээлинен бийиктик өлчөгүч жөнүндө ал бир жерден окуган, бирок эмне, кайсыл жерде деги эле жөн жайын билбейт. Бийиктик өлчөгүчтөн бир аз солдо жана төмөндөн жарык санарип менен эки баскычтуу чакан 4 чарчы бир тактаны көрдү. Тактанын чокусунда майда тамгалар менен эмне деп жазылып турганын көрүү үчүн ал көздөрүн тигип аны 2-3 сыйраак карап чыкты. Темирде 221 үн жөнөткүч деп баткаланыптыр. Көрсө бул радио турбайбы деген ой келди ага. Радио албетте, ал радиону пайдаланышы керек. Учкуч муну айтып койгондо учкучтун өлгөнүн анын ойлогусу келген жок, үн чагыргысы да келген жок. Ал радиону пайдалана коймок эмес беле. Брайан учкучту карады. Кулакка тыңшагычы дагы эле башында кийилүү экен. Ал орундукка бир аз кыйшайып, тигини кыса басып калыптыр. Микрофон болсо анын кемерине карматылган бойдон. Брайан тыңшагычты учкучтан алышы керек. Эптеп жетип ал тыңшагычты учкучтан алышы керек. Антпесе ал жардам сурап, радио аркылуу эч кимди чакыра албайт. Брайандын колдору кайрадан калтырай баштады. Анын учкучка тийгиси келген жок. Ага баргысы да келген жок. Бирок аракет кылуусу керек. Радиого жетиши керек. Ал колдорун бурагычтан бошотту. Акырын гана көтөрдү. Анан эмне болор экен деп бир аз күтүп турду. Учак бир калыпта тегиз учуп бара жатты. Баары жайында деп ойлоду ал. Эми бирдеме кыл. Ал артына бурулуп, кол менен тыңшагычка жетти да учкучтун башынан аны сыйрып алды. Бир көзү учакта, бирок микрофон болсо учкучтун кемерине карматылган. Ошондуктан аны бошотуп алуу үчүн катуу тартышы керек. Ал аны тартканда чыканагы бурагычка бир тийип аны түртүп алды эле учак майда титиреп ылдыйлай баштады. Брайан бурагычты бекем кармады да аны кайра артка тартты. Ошондо учак дагы бир сыйра өйдө төмөн жүткүнүп барып анан акырында бир аз түзөлдү. Бардыгы кайрадан жайына келгенде микрофонду ал дагы бир жолу тартты. Анан акырында бош сымын тартып алды. Тыңшагычты башына кийип микрофондун түтүгүн оозунун тушуна алып киргенче дагы бир аз убакыт кетти. Учкуч аны кантип иштеткенин ал көргөн, кемердеги баса турган жерин колдонгонун да көргөн. Ошондуктан Брайан аны басты да микрофонду үйрөдү. Тыңшагычтан ал өзүнүн демин укту. Ало, мени уккан бирөө жарым барбы? Ало. Ал ошентип 2-3 сыйра кайталады. Анан бир аз күттү. Бирок өзүнүн деминен башка эч нерсени укпады. Ошондо аны коркунуч басты. Ал чынында эле коркту. Жана кандайдыр бир айла издеп коркунучун унуткан болучу. Бирок эми коркконунан ал микрофонго чаңыра баштады. Кайра-кайра чаңырды. Жардам бергиле! Бирөө жарымгар жардам бергиле мага! Мен ушу учактамын. Мен билбейм. Эмне кыларды мен билбейм. Билбейм. Анан ал чаңырып ыйлай баштады. Ыйлап жатып колдору менен учактын бурагычын ургулады. Бирде аны ичине киргизе коет. Бирде кайра артка соруп чыгат. Бирок дагы эле ал өзүнүн бакырган үнүнөн башка микрофондон эч нерсени уккан жок. Өзүнүн чаңырыктары шылдыңда кансып, кайра өз кулагына угулуп жатты. Микрофон билгенин эстей койду. Ал бир жолу абасынын унаасындагы СВ радио жыштыгын пайдаланып көргөн.
Бирө жарымды угуш үчүн ириде микрофондо бир аз өчүрүш керек. Ал кемерине жетип, баскычын өчүрдү. Бир паска чейин аны уккан эле желдин ээн толкунунун шуулдаганы болду. Анан ызылдаган, чуулдаган шарпанын арасынан ал бир үндү укту. Бул радио түйүнү аркылуу ким кайрылса да микрофонду өчүрүп коюңуз. Ал менин үнүмө басып коюп атат. Сиз менин үнүмө басып коюп атасыз. Сүйлөңүз. Ал токтоду. Ошондо Брайан микрофонун иштетти. Мен сизди угуп атам, бул мен. Ал микрофонду өчүрдү. Рожер, мен сизди эми уктум. Үн өтө начар угулуп, улам үзүлүп кетип жатты. Кыйынчылыгыңыз менен учкан жериңизди атап коюңузчу. Анан дагы бир тарап сүйлөп бүткөндөн кийин гана жооп бериңиз. Сүйлөңүз. Кыйынчылыгым айт дейби? Деп ойлоду Брайан. Тобо, менин кыйынчылыгым эмне? Мен учактамын. Анын учкучу. Анын жүрөгү кармадыбы же дагы бирдеки болдубу? Ал учакты башкара албайт. Мен болсо башкарганды билбейм. Жардамдаш кылам ага. Жардам бергиле. Ал кебин аягына чыгарбай туруп микрофонду өчүрдү. Тигил жак жооп берердин алдында бир аз токтоп калды. Белгилер бир аз өчүп, мен көпчүлүк маалыматты укпай калдым. Түшүнгөнүм учкуч, сиз башкарганды билбейсиз. Туурабы? Сүйлөңүз. Брайан эми чылабыла укту. Көбүнчө ал чыйылдаган жана шуулдаган доошторду укту. Туура, мен башкарганды билбейм. Учак азырынча абада, бирок мен андан ары эмне болорун билбейм. Сүйлөңүз. Белги жоголуп кетти. Сиз бараткан жериңизди айтыңыз. Канчанчы сандагы учак? Учуп бараткан жериңиз. Сүйлөңүз. Канчанчы учак экени же жерибизди билбейм. Мен эчтекени билбейм. Муну мен айтпадымбы? Сүйлөңүз. Эми ал күтүп калды, күтө берди, бирок тигинден эч дайын жок. Бир жолу гана бир паска дабыш чыккандай болду. Бирок ал деле жөн шарпа болушу мүмкүн. 2-3 мүнөт, 10 мүнөт учак күрүлдөп жатты. Анан Брайан тыңшап калды, бирок эч нерсе укпады. Ошондо ал кайрадан микрофонду иштетти. Мен канчанчы учак экенин билбейм. Менин атым Брайан Робисон. Биз Нью-Йорктогу Хэмптондон чыкканбыз. Мен атама жолукканы Канаданын мунайзат жерлерине бараткамын. Мен учакты башкарганды билбейм. Учкуч болсо, ал микрофондон артка жылды. Анын үнү чытырап угула баштады. Ошондон улам чаңырыктай чыга баштагансып кетти. Ал терең дем алды. Эгер мага учакты кантип башкаруу керектигин айтыла турган бирөө жарым болсо, жооп бериңиздерчи. Ал кайрадан микрофонду өчүрдү, бирок эч нерсе уккан жок. Тыңшагычында болгону чыйылдаган үн чыгат. Жарым сааттай жардам сурап кыйкыра сүйлөп жана улам кайталагандан кийин ал жини менен тыңшагычын башынан жулуп алып астына ыргытып жиберди. Эч кандай үмүт калбагансыды. Ал бирөөнү тапканы менен тигил ага кантип жардам бере алат? Этият бол дейби? Эч кандай үмүт жок. Ал кайрадан сандарды чечмелеп кирди. Ал ылдамдыкты бирде аламго деп ойлоду. Тигинде 160 деген сан күйүп турду. Бирок саатына канча чакырым учкандыгыбы же жалпы узактыгыбы аны ал билчү эмес. Балким ал жер үстүнөн анча ылдамдык эмес. Жөн эле учактын абадагы жүрүшүн өлчөп жаткандыр. Анын билишинче абадагы ылдамдык менен жердеги ылдамдык айырмаланып турат. Бирок канчага экенин ал билбейт. Ал бир кезде учактар жөнүндө окугандарын эстей баштады. Канаттары кандайча иштейт? Дирилдеги учакты абада кантип тартып жүрөт? Бул жөнөкөй нерселер ага азыр жардам бере албайт эле. Ага азыр эч нерсе жардам бере албайт. Бир саат өттү. Ал тыңшагычты алып дагы бир аракет кылып көрдү. Башка айла калбаганын ал билчи, бирок эч кандай жооп болгон жок. Ал өзүн камакта жалгыз калган кичинекей туткундай сезди. Ал асманда 160 чакырым ылдамдыкта учакты башкарып кайсы тарапка экенин билбейт, бирок бир тарапка башкарып бара жаткандай сезди. Мына ошондой болчу. Канчага чейин учат? Майы түгөнгөндө учак кулап түшөт. Мезгилдин бир аралыгында же ал ылдамдатып учакты жерге кондурат. Учкуч ылдамдыкты басып учагын тез учурганын ал көргөн. Эгер ал ылдамдыкты басаңдатса, андай кыймылдаткыч жай калкытып анан барып учак жерге конот. Эмне кылышты ал өзү тандашы керек? Же ал учактын майы түгөнүп анын кулаганын күтүп отура берет? Же ылдамдыкты басаңдатып аны тез арада кондурушу зарыл? Учактын майы түгөнгөнүн күтсө анда ал тезирээк түшмөк. Бирок кайсыл багытта кетерин ал билбейт. Учкуч ылдамдыкты тарткылап басаңдатты, бирок анын канча жолу тарткылап же мурунку абалына келтиргендиги Брайандын эсинде калбаптыр. Мурунку абалын билгенден кийин көрсөткүчтүн кайсынысы компас болуп бере турганын таппагандан кийин
алдында көрүнүп турган 342 деген жалаң бир санды болжосо, анда ал жер кайсы жерде экенин, же кайсыл жакка бара жатканын түшүнбөйт. Демек, ага кулаганы да, күткөнү да бар бир. Азыр кыймылдаткычты токтотуп кулап түшүүгө ал бүт дили менен каршы турду. Учактын алган багытында кете берүүнүн туура эместигин ал бүдөмөк түшүнчөлө. Анпесе ал дегиле башка тарапка кетип калсачы, бирок кыймылдаткычты өзү токтотуп, кулаганга да анын дити тартпай койду. Азырынча ал аман, кулаганга караганда ал аманыраак, учуп бара жатат. Ал азырынча тирүү. Кыймылдаткыч токтогондо ал кулайт. Ошондуктан ал бийиктикти сактап, радиого тигилип учуп кете берди. Анын бир аракети бар эле. Ар бир 10 мүнөт сайын көрсөткүчкө орнотулган кичинекей саат аркылуу мага жардам керек. Бирөө жарым мени угуп жатабы? Деген жөнөкөй белги берилип турду. Байланыштардын аралыгында ал өзүн алдыда аны күтүп турган кырдаалга даярдап жатты. Майы түгөнгөндө учак кулайт. Анын түшүнгөнү эле пропеллерди тартпай, учуп бара жаткан учактын тумшугун ылдый каратып төмөндөй бериши керек. Ал кайсыл жерде бара жатканын түшүнөт, же жерге жакындай берет. Эмне болсо да бул акылга сыярлык нерсе. Учуп бара жатып учактын тумшугун ал ылдый карата берет да, анан жерге урунарда тумшугун мүмкүн болушунча кайра асманга карата коюп, жай калып барып конуп калат. Мунун бардыгы акылга сыярлык нерсе. Калкып барып учакты жай айдап, анан урунат. Ылдый түшөрдө ал бак тарактан тазалаган жерди тапса болмок эле. Кептин бардыгы ушунда болчу. Алар токойдун үстүнөн учкандан бери Брайан бир да тазаланган жерди көргөн жок. Бирдике саз көрүнөт, бирок анын үстүндө да сынып чачылган талдар бар. Бир да жол, бир да из, бир да тазаланган жер көрүнбөйт. Болгону гана көлдөр жайылат. Ошондо ал көлдүн үстүнө кондурбаймынбы деп ойлоп кетти. Эгер ал талдарга урунса, анда ал даана өлөт. Учак талдардын арасына киргенде тытылып гана кетет. Ал ойлонуп келип көлгө токтоду. Жок, көлдүн жээгине. Ал көлдүн жээгине жакындап келип, сууга тиерде учакты мүмкүн болушунча жайыраак кылуусу керек. Айтуу оңой деп ойлоду ал. Аткаруу кыйын, айтыш оңой, жасаш кыйын, айтыш оңой, жашоо кыйын. Ушул оюн кыймылдаткыч менен бирге безеленип жатты. Айтыш оңой, жасоо кыйын. Ал 10 мүнөттүк аралыкта радиодон 7 жолу кайрылды. Анын ортосунда эмне кылса болорун ойлонду. Бир жолу ал учкучка жетип барып, өлүктүн аны бетинен сылады. Бирок тигинин денеси катуу муздап, өлүктүкүндөй муздап калыптыр. Ошондо ал көрсөткүчүнө кайра бурулду. Ал колунан келгенин кылды. Орундугуна байланган бойдон өзүн кармады да, эмне кылуу керегин кайра-кайра ичинен кайталады. Учак кылдамдыгын күчөткөндө ал тумшугун ылдый каратып, аны жакынкы көлдү карай буруп, сууга коно тургандай кылып айдап барышы керек. Ал ушундай элестетти. Коно тургандай кылып айдап барышы керек. Анан конордун алдында бурагычын артка тартып, катуу урунбай тургандай болуп, учакты жай кондурат. Муну ал эсинде улам-улам кайталап жатты. Учак кылдамдыгын басаңдатат, суунун үстүнө конот, анан тарс дейт. Муну ал сыналгыдан көргөн. Ал учурду көз алдына элестетип көрдү. Эми ал даяр болчу. Бирок 17-чи менен 18-чи байланыштын ортосунда эч эскертпей эле кыймылдаткыч какап, бир паска катуу арылдап, анан жок болуп кетти. Бир паста эле жимжирттик каптады. Болгону чимирилген дилдиректин жана учкучтун орду тараптан келген шамалдын үнү угулат. Брайан учактын тумшугун ылдый каратты да кое берди. Өлгөн атам деп ойлоду Брайан. Өлгөн атам, өлүп баратам, өлүп атам. Анын бардык мээси бир пастык жимжиртикта ушинтип чыңырык салды. Өлүп атам. Ал оозун колунун сырты менен сүрттү да, учактын тумшугун ылдый кармады. Учак сыйгалана баштады. Бийиктикти жуткан сыйгалакка өттү. Анан бир маалда эле эч кандай көл көрүнбөй калды. Алар учкандан баштап көрүнгөн көлдөр бар эле. Эми алар жоголуп кетти. Жок, алдында да, тээ жердин кырында да. Ал жайнаган көлдү көрө алмак. Оңдо да, солдо да алар көп болушу керек эле. Кечки маалдын күнүнө чагылышкан көп көк көлдөр. Бирок ага түз эле алдындагы бирөө жетиштүү болчу. Ал учактын алдындагы бир гана көлгө абдан муктаж эле. Ал болсо шамал тоскуч аркылуу болгону талдарды, өлтүрө турган көк талдарды көрдү. Эгерде буруу керек болсо, анда учакты айдап уара болбойт эле. Анын ичи бир топ түйүлүп барып, деми кысылып кетти. Мына
Түз бет маңдайынан эмес, саал оң тараптан ал көлдү көрдү. Бир аз ийилген бурчтары тегерек экен. Учак анын узунураак жагына жакында барып, түйүнөн башына чейин багыт алды. Кичинеле оңго бурса болду. Брайан буту менен башкаргычты акырын басты. Учактын тумшугу өйдө көтөрүлдү. Бирок бурганы менен ылдамдык күчөдү. Ошондуктан эми көл тумшугунун үстүндө болуп калды. Брайан бурагычты секин артка тартты. Учактын тумшугу көтөрүлдү. Мунусу учактын жайраак учушуна катуу себеп болду. Ошондон улам ал токтой турган болуп, абада кыйгачтап кетти. Текшергичтер өз огунан чыга качты. Чочуп кеткен Брайан бурагычты кайра ордуна түртү салды. Ошондо ылдамдык бир аз күчалып, шамал тоскучтан кайрадан талдан башка эч нерсе көрүнбөй, көл учактын тумшугунан өйдө көтөрүлүп, ага жетпес болуп калды. Бир нече убакытка чейин баары асманга илинип, токтоп да калгансыды. Учак учуп бара жатты, бирок жай, өтө эле жай. Көлгө эч жетпей тургандай болду. Брайан башын буруп, капталын карады да чакан көлчүктү көрдү. Анын жээгинде килейген бир жаныбар суу кечип турат. Багыш болсо керек, деп ойлоду ал. Бардыгы мурдагыдай эле көрүнөт. Ошондой эле токтоп калган. Көлчүк да, талдар да, азыр эле ал 3-4 жүздүк гана карыш жердин үстүнөн өткөндөй, бардыгы сүрөттөгүдөй. Анан бир маалда баары кайра башталды. Талдардын майда чүйдөсү чейин көрүндү. Айлана тегеректин баары жашыл болуп кетти. Ал жерге урунуп өлүп каларын билчи. Бирок анын жолу бар экен. Жерге тийгенде ал ачык жолго, бөтөнчө дарактар курчаган арыкка, көлгө чейин ээн жерге туш келди. Азыр конуп, талкалана турган учак ээн жерге таштай түшүп келатты. Ошондо Брайан бурагычты артка кое берип, урунууга даярданды. Бирок ылдамдык өтө эле аз калган. Ошондуктан ал бурагычты тартканда учактын тумшугу көтөрүлүп кетти. Брайан учак талдарга урунган жерден бир аз нары жакта алдыда көгөргөн көлдү көрдү. Брайан учак талдарга урунган жерден бир аз нары жакта алдыда көгөргөн көлдү көрдү. Тазаланган аянттан четкерээк учактын канаттары кызыл карагайга илинген жерде катуу кырсылдай түштү. Бекем карматылган ортосунан башка арткы жагы талкаланып кетти. Тоз менен чаңдын астынан анын бетине сапырылды эле, ага бир нерсе жарылып кеттиби деген ой да келе түштү. Ошол замат анын көздөрү тунарып, отурган жеринен аны бир күч алдыга ыргытып жиберди эле, башы бурагычка барып урунду. Анан талкаланган темирдин шумдуктай үнү угулду. Ошондо учак оңго томолонуп, талдардын арасына кирип кетти. Суудан өйдө төмөн ыргып, көлгө чөгүп барып, суу үстүнөн таштай секирип, шамал тоскучту тытып, айнектерди талкалап жиберди. Суу аны кайра отургучка алып барып такады. Бирөө чыңыра берди. Учак сууга чөгүп бара жатканда да чыңырды. Кимдир бирөө коркуп да, денеси ооруп да чаңырды. Бул өзүнүн үнү эле, Брайан билбейт. Аны соруп бара жаткан сууга каршы кыйкырдыбы, ал эми учак болсо дагы тереңирээк суунун астына чөгүп кете берди. Ал эч нерсени көргөн жок, бирок көк, көгүлтүр муздак сууну сезип жатты. Аны кысып калган орундугун тыткылады. Бир колунун тырмактарын сындырып алды. Бошону үчүн ал ага тырмагын матырды. Анан сууну өлтүрүп тына электе эптеп жылкунду да алдыңкы терезени талкалап көк суу жакка жүткүндү. Аны бирдеме кайра артка түртүп жатканын, күрмөсү айрылып кеткенин сезди. Анан ал бошуна түштү. Жиндене бошондо, тытынып жиберди. Бирок ушунчалык узакта араң бошондо. Суунун үстүнөн ушунчалык тереңде анын өпкөлөрү мындайга чыдабайт эле. Ошондо ал сууну жутуп алды, чоң жутуп алды. Ошону менен иши бүтмөк. Анан башы жарыкка атырылып чыкты. Ал кусуп да, сүзө да берди. Өзүнүн эмне кылып жатканын билбей дале сүзө берди. Эчтекени билбей сүзө берди. Ал балыр менен иримге жеткенче сүздү. Колдору акырында чөп менен курайга илингиче сүзүп да, чаңырада берди. Анан төшү жерге бети чөптүн курч үстүнө тийгенин байкады да тынчып калды. Бүт баары токтоду. Анын өңү мурда өзү көрбөгөндөй кызарып чыкты. Мээси жарылып кеткендей өңү кызарып чыкты. Ал болсо алга жыла берди. Жыла берди, ааламды карай сойлой берди. Жок нерсени карай сойлой берди, жок нерсеге умтулуп жатты. Эс тутуму ичинен кескен бычактай болчу, жек көргөн сайын терең кесчи. Сыр. Ал Терри деген досу менен ылдамдыгын 10 жолу алмаштыруучу велосипед тээп жүрчү. Алар веложолдон тээп ойноп, артка башка жол менен
чайыр кыябан аркылуу кайтып келе турган болушту. Бардыгы майда чүйдөсүнө чейин Брайандын эсинде. Кыябандагы бактын сааты бүлбүлдөп 3:31, анан абанын жылуулугун, анан кайсыл күн экенин көрсөтүп турган эсинде. Сандардын баары өз-өзүнчө болуп эсинде сакталып калган. Ириде Терри аны карап жылмайганы бурулду. Брайан болсо Терринин үстүнөн карап аны көрдү. Апасы ал пундадагы арабада отуруптур. Кызыктай араба экен. Ал аны көрдү. Апасы болсо аны көргөн жок. Брайан колун булгап учурашайын же чакырайын деди. Бирок ага бир нерсе тоскоолдук кылгансыды. Ал унаадагы эркек киши эле. Кыска, сары чачы бар эркек экен. Ак теннис көйнөгү сыяктуу кийимчен. Брайан муну дагы, мындан дагы көптү, сырды, кийинчерээк дагы көп нерселерди көрдү. Бирок элесинде майда чүйдөсү менен ошол окуя эле көрүнө берди. Жылмайган Терри анын үстүнөн тиктеп пунданын арабасын көргөн Брайан, бир эркек киши менен олтурган апасы, аба ырайы менен убакытты көрсөткөн саат, велосипедтин алдыңкы дөңгөлөгү, кыска сары чачтуу эркек киши, кишинин ак көйнөгү элесинде кайнап кыжырын келтирген акы чүкүнүн баары даана көрүнүп турду. Сыр. Брайан көздөрүн ачып чаңырды. Бир паска ал өзүнүн кайсыл жерде экенин билген жок. Болгону тарсылдаган үн дагы эле угулуп, ал өлгөнү турду да деми кысылганча ачуу кыйкырды. Анан ал ыйламсырап абага чыкканда жымжырттык өңгүрөгөн ыйга толду. Кандайча жымжырттык болмок эле? Бирдике мурда ызычуу, талкаланган, сынган, чаңырган үндөрдөн башка эч нерсе жок болчу. Эми тымтырс, кайсыл бир куштар сайрап жатат. Куштар кантип ырдайт? Анын буттары сууда экен. Ошондуктан ал колдоруна таянып артына кылчактады. Куштар көлдүн ичинде экен. Кызык, тигилер суунун ичинде чөгүп жатат. Ал кыймылдап көрдү. Бирок денеси катуу ооруп, деми кыстыгып кетти. Ошондо ал токтой калды. Эки буту дагы эле сууда. Ооруп жатат. Эстеп көрдү. Ал кайрадан бурулду. Кечки күн сууну аралап келди да көздөрүн ачыштырып жиберди. Ошондо ал кайра бурула калды. Бардыгы бүткөндөй. Тарс эле дейчти. Ал аман эсен экен. Тарсылдаак токтоду. Мен болсо аманмын деп ойлоду ал. Анан анын көздөрү жумулуп, башы узак көрүнгөнү менен бир паска эле шылкыя түштү. Ал көздөрүн кайра ачканда кеч кирип калыптыр. Сайгылаган оорусу кичине азайыптыр. Бирок көпкө алсыратып ооруп турду. Ошондо тарсылдаган үн ага толугу менен угулду. Талдардын арасында жана көлдүн чет жагында болчу. Учак тарс дей түштү да сууга чөгүп кетти. Ошондо бала кандайдыр бир бошонуп кетти. Ал суудан чыгып, кыймылдаган сайын онтоп сүзүп жөнөдү. Анын буттары күйүп жаткандай, маңдайына бирөө балка менен чапкандай ооруганын сезди. Бирок кыймылдай берди. Ал буттарын суудан сууруп чыкты да, жумшак ным жээкте өскөн калың бадалдан алыстаганча колдору жана тизеси менен чаба кура берди. Андан кийин ал жатып калды. Болгону бул жолу бир аз өзүнө келгенче эс алайын деди. Ал капталынан жатып, башын колуна койду да, көздөрүн жумду. Азыранын колунан келе турганы ушул эле болду. Анын оюнда алы жеткен эле ушул окшойт. Ал көздөрүн жумуп, тырп этпей, түш да көрбөй уктап калды. Ал көздөрүн кайра ачканда жарыктан деги эле дайын жок экен. Түндүн караңгылыгы коюу эле. Ошондон улам ал кайрадан алдастай баштады. Көрүш керек деп ойлоду ал. Бүт көрүш керек. Анткени менен ал көрө албай койду. Бирок ал өзү кыймылдабай туруп башын бурду. Ошондо ал көлдүн үстүндөгү асман бозала болуп ачылганын, күн кайрадан чыгып келе жатканын көрдү. Ал уктардын алдында түнү менен болгонун эстей койду. Таң атып калса керек. Ал кирилдеген үнү менен ичинен кооранды. Уйкусу биротоло качты. Дүйнө көзүнө кайта көрүндү. Анын денеси дагы эле ооруп турду. Бүт денеси сыздайт. Буттарынын тарамышы түйүлүп, түптүз сундуйуп калды. Тырышып ооруду, аркасы дагы кыймылдаганда зыркыратты. Эң жаманы анын башы жүрөгү соккон сайын лакылдап турду. Түрсүлдөктүн баары анын башына тийип жаткандай сезилди. Ал аркасына оодарылды да капталдарын, буттарын жай кыймылдатып көрдү. Колдору менен сыйпалады. Эч жери сынып, же өтө катуу чыгып кеткен эмес экен. 9 жашында ал эски чакан велосипеди менен токтоп турган бир унааны сүзүп алып, кызыл ашыгын сындырып алганда да 8 апта аны ганчта кармаган. Азыр андай дагы болгон жок. Эч жери сынбаптыр. Болгону денесинин баары бир аз урунуп калыптыр. Чекесин сыйпаласа килейген шишик турат. Так көздөрүнүн үстүндөгү дөбөдөй болуп ал ушунчалык катуу оорушу. Колу тийгенде тим эле бакырып жиберди. Ал аны эч нерсе кыла албайт эле. Анысы аз келгенсип, шишиги да башка денесиндей эле сынбаса да жараланган болчу. Мен тирүүмүн,
деп ойлоду ал. Мен тирүмүн. Бул башкача болсо керек. Бу өлүм болсо керек. Бүттү. Болду. Учкучта эле деп ойлой койду да, ал бир маалда учкуч учактын ичинде суунун түбүндө орундукка кемер менен байланып көгүлтүр суунун түбүндө жатат. Ал олтурду. Же отурмак болду. Алгач ал чалкасынан кетти. Бирок бир аз аракеттен кийин кооурап, соорап жатып, ал эптеп олтурду. Анан капталы менен жыла берип, көлдүн боюндагы чакан талга чейин чырпыктарды кычырата тепседи. Таң атары менен ачыла баштаган асманды тиктеди. Анын кийимдери суу батташып калыптыр. Ал бир аз чыйрыкты. Шамалда кие турган күрмөсүнүн айрыктарын тарткылап, чынында эле анын тамтыгы кетип калыптыр. Аны ал ийнине оронуп алып, жылынып көрдү. Ал туура кылып жатабы, аны ойлонуп деле койгон жок. Бул анын оюна деле келбеди. Мунун баардыгын чындык деп кабыл албаганда, буюмдар чындык менен элестин ортосунда эле нары бери жылып жүргөнсүдө. Бир паска учактын кулаганы, чөгүп бара жаткан учак менен анын таймашы, анын жээкке карай сүзгөнү деле көз алдына элестеткен элестей көрүнүп кетти. Алар башка бир киши менен болуп же оюндагы кинодо болгонсуду. Анан ал суудан муздак кийимдерин сезди. Ошондо аны сыздаткан ой мээсине чейин жетти. Башынан өткөн мунун баардыгы чын экенин ал түшүндү. Бирок бүт баардыгы элес булас, баардыгы бүдөмүк. Ошон менен ал эки көзүн көлгө тигип отуруп калды. Оорусу толкундардай бирде келип, бирде кетип жатканын сезди. Анан ал көлдүн кырынан күндүн чыгып келе жатканын байкады. 1, балким 2 саат өттү. Ал убакытты өлчөй алган деле жок. Күн жарымынан чыгып калган. Аны менен кошо бир аз жылуулук келди. Ириде аз эле жылыды. Анан ысык менен кошо жайнаган чиркей кыпыктар да келди. Калың топ кыпыктар денесин тыткылады. Ачык этин кийимине чейин талады. Ал дем алганда таноолоруна чейин кирип кетип, дем алганда оозуна толо калып жатты. Буга көнүп болбойт эле. Ал жашынып да көрдү, бирок кыпыктарга чыдай албай кетти. Бала жөтөлүп жөткүрүп да, түкүрүп да, чүчкүрүп да, көздөрүн жумуп, бетин тазалап да, аларды ондоп жүздөп кагып силкип чаап жатты. Бирок да алардын калың тобу зыңылдап, зуулдап келе берди. Кыпыктар менен ал мурда көрө элек майда чиркейлер экен. Алар аны талап, чагып, каптап жатышты. Бир заматта анын көздөрү шишигенден жумулуп калды. Маңдайына жараша өңү да суук, топтомолок болуп калды. Ал шамалда кие турган күрмөсүн башына оронуп алып, коргонмок болду. Бирок кийими ушунчалык жыртык болгондуктан анысы ишке жараган жок. Айласы кетип ал ич көйнөгүн бетине оронуп алды эле, бирок анда жонунун эти ачылып, кыпык менен чиркейлер аркасындагы жаңы көрүнгөн жумшак эттин ушунчалык катуу чак деле бала көйнөгүн кайра түшүрө салды. Акырында ал шамалда кийүүчү күрмөсүн тарткылап жатып эсоодо, колдору менен кагынып аны түздөдү. Айласы кетип жаны ачыгандан ыйлап жибере жаздады. Кыларга башка айласы калган жок. Күн толугу менен чыкты. Анын суу кийимин буулантып, денесин жылуулукка чулганып, ысыгын ага түс тийгизе баштаганда кыпык менен чиркейлер жоголуп кетти. Замат да жок болгонсуду. Ал бир паска эле алардын үйүрү арасында болду. Кийин тигилер жоголду. Мына эми ага күн тийип турат. Кан ичкичтер деп жинденди ал. Коюу түн аларга жакпаганы балким өтө салкын болгондондур. Ошондуктан алар күндүн нурунда түз кабыл албайт болушу керек. Бирок жылуу боло баштап, күн өйдө көтөрүлүп, аба ысыган ушул боз ала таңкы мезгилге чейин ал тигилерге ишенбей койду. Эч качан ал китептерден окуп, теледеги кинолордон сырт чакты көргөзгөндө чиркей кыпыктарды эч качан көрсөтчү эмес. Табигатты көргөзгөн баардык берүүдө татынакай көрүнүш же жыргап, секирип жүргөн жаныбарларды гана тартуулашчу. Чиркей кыпыктарды деги эле эстешчү эмес. Какый! Ал өзүн талдын түбүнө кыстап жеткирип, анан какайтып тургузду. Денеси кайрадан сыздап ооруду. Жонундагы булчуңдары дагы катуу урунса керек. Түзөлгөндө алар үзүлүп кеткендей болду. Ошол маалда маңдайынын ооруганы эмнегедир басайгансыды. Алсыздыгынан ал ошондо жыгылайын деп барып токтоду. Чекеси шишип, көздөрү болсо чиркейлердин чакканынан дулдуйуп кеткендей. Ошондуктан ал бардыгын жымшыйган жылчыктан көрүп турду. Көрө турган деле эчтеке жок деп ойлоду ал чаккан жерлерин тырманып. Бет маңдайында көп-көк жана терең көл жатты. Бир маалда ал көлгө чөккөн учакты тээг көгөргөн тереңдикте дагы эле орундукта байланып, чачтары сууда жайкалып жаткан учкучту көз алдына элестете койду. Ал башын чайкады, катуураак ооруду. Ойлоно турган эчтеке жок. Ал айланасын дагы бир карады. Көл бир аз эле аралыкта жайкалып жатты. Ал узун тарабы кыска жагы менен оңго бурулган эл тамгасындай болчу.
эртең мененки жарык жана бейпилдикте суунун үстү ок эле жайбаракат эле Брайан көлдүн наркы үйүндөгү талдардын сууга чагылышканын көрүп турду. Үйдөдөн ылдый карай суунун ичинде дагы бир башка токой жаткансып көрүндү. Ошол суудагы токой чыныгы токойго тете болчу. Бир караса кирейген куш балага алык каргадай көрүнүп кетти. Бирок чоңураак тигил чыныгысы токойдун чокусунан учуп келип, берки сууга чагылышкан кушка теңилип, экөө тең суунун үстүнөн уча беришти. Бүт бардыгы жашыл эле. Ошол жашыл бойдон кала берди. Токойдо жалаң кызыл карагай менен карагайлар өсүп, тигил жабул жеринде жапандес балалдар, калың чөп жана абдан майда белгисиз курайлар жайылып жатты. Сагасалардан башкаларынын атын ал таппай койду. Андан тышкары анын оюнча байтеректерден биртике болсо керек. Тоодогу байтеректин сүрөтүн ал теледен көргөн. Көлдүн тегерегинде бир аз дөбөлөр да бар экен. Бирок жапыз дөбөлөр бөксөлөрдөй эле. Анан да кал сол тарабын айтпаганда аскаларда өтө аз болчу. 20 адамдай бийиктикке көл тарапка соройуп аскалар тоо көрүнүп турду. Эгерде учак бир аз солго кулаганда ал көлгө түшпөй эле түз барып аскага урунмак экен. Анда ал талкаланып сөзсүз өлмөк, жанчылмак. Ой келе калды. Мен жанчылып, тытылып, талкаланып калмакмын. Аскаларга урунуп, талкаланмакмын. Көрөр күнүм бар экен деп ойлоду ал. Жолум ачык, бактым бар экен. Бирок ал жаңылып жатканын билчи. Эгер анын бактысы бар болсо, анда ата-энеси сыр үчүн ажырашпайт эле. Ал жүрөгү оору учкучтун учагына түшпөйт эле. Деги эле ал бул жерге келип, талкалануудан аз жерден аман калып, бактым бар экен деп сүйүнбөйт эле. Эгер сен бактыңан качсаң деп ойлоду ал. Сенден бакыт качат. Ал башын чайкап селтетти. Бул ойлонбой тургандагы бир нерсе эле. Аскар тоо тегерек болушу. Ал кумдактын бир түрү катары арасында кара таштан кирип катмарланган. Андан түз эле көлдү карай эл тамгасынын ички бурчунда чырпык менен ылайдан коюлган бир дөң суудан оң кулачтай соройуп чыгып турду. Башында Брайан анын кантип коюлганын билген эмес, бирок анын эмне экенин билчи, кинодон көргөн. Анан кичинекей күрөң бир баш дөңгө жакын суунун үстүнөн сорок эте чыга калды да, артынан В тамгасына окшош жыбыр толкун калтыра эл тамгасынын кыска буту жагына сүзүп жөнөдү. Ошондо ал бул эмне экенин көрдү. Бул кемчеттин тамы экен. Аны элдик бир каналдан көргөндө кемчеттин жайы деп аташкан. Бир балык секирди. Өтө чоң эмес балык экен. Бирок кемчеттин алдындагы сууну катуу эле чачыратты. Ошондо балык секире баштаганда белги берилгенсип бир маалда эле көлдүн туш тарабынан жээкти карай майда балыктар суу чачырата сүзүп жөнөдү. Жүздөгөн балык суунун үстүндө секирип куйруктары менен чапкылап жатты. Брайан аларды бир паска карап турду. Дагы эле көргөндөрүнө ишенбей, оюнда жакшылык күтпөй тиктей берди. Көрүнүш бир укмуштай экен деп ойлоду ал. Анан көргөнгө дагы көп нерсе бар болчу. Бирок алардын бардыгы жашыл менен көк тактар эле. Ал болсо шаарда боз менен карасына көнүп калган. Шаардын үндөрү да ошондой. Көчөдөгү кыймыл, адамдардын коур-соору тынымсыз угулуп турат. Шаардын кыжык учусу. Бул жерде ири да тынч болчу. Же анын оюнча тынч болчу. Бирок ал тыңшай баштаганда, чындап тыңшаганда ал миңдеген үндөрдү укту. Ышкырыктар менен чаңырыктар, чыйылдаган үндөр, куштардын сайраганы, курт кумурсканын чыйылдаганы, балык секиргенде шарпылдаганын, бул жерде жайнаган үндөр бар болчу. Бирок таанубаган бир үн да бар. Ага жаңы көрүнгөн түстөр да бар. Түстөр менен шарпалар аралашып, анын мээсинде жашыл менен көк так болуп көрүндү. Аны ал кулагында шуулдагандай укту. Ал дагы эле чарчап турду. Ушунчалык чарчады. Ушунчалык катуу чарчады дейсиң, ордунда турууга алы жетпей калды. Анын шайы кетти. Кулагандан кийин эс ооп жатабы деп ойлоду ал. Дагы эле денеси ооруп, башы айланып, өзүн бир кызыктай сезип турду. Ал башка бир талды тапты. Бийик чокусуна чейин бутагы жок кызыл карагай экен. Ылдыйдагы көлдү карап, ага аркасы менен жөлөнүп олтурду. Күн ага тийип турду. Бир пастан кийин ал күп этип кулады да кайрадан уктап калды. Анын көздөрү бир ачылып, бир жабылып, ага керектүү нерселерди дароо көрүп жатты. Ал оңбогудай кыйналып, чаңкап жатты. Оозу кургап, оозул болгонсуп, сасык жыттанат. Эриндери жарылып, каңырсыганын сезип турат.
Анан ал жакын арада суу ичпесе, анда ал суусап өлөрүн билип турду. Көп суу ичет, табышынча көп суу. Ал чаңкап, бети күйүп калганын сезип жатты. Чак түш эле, күн так чокусуна келип, уктап жаткан аны кактап, анын бети жалындап, ыйлактап карттанып турду. Анысы чаңкаганынан да артып кетти. Ого бетер күчөттү. Денеси дагы эле ооруп, кыйналып тургандыктан ал түзөлүүгө талды пайдаланып турду да көл тарапты тиктеди. Бул суу эле, бирок ал ичсе болобу билчү эмес. Көлдүн суусун ичеби же ичпейби деп ага эч ким айткан эмес. Учкуч жөнүндө ойлор да аны кыйнап жатты. Суунун түбүндө учактын орундугуна байлануу анын денеси. Иттей жаман деп ойлоду ал. Бирок көл көкмөк, суу толтура болчу. Ал эми анын оозу менен тамагы чаңкагандан кургак. Ичала тургандай суу кайсыл жерде бар болду экенин ал билчи да эмес. Анткени менен ал учактан чыгып жээкке сүзүп келе жатканда суудан далай жуткан болушу керек. Кинолордо каарман таптаза суу аккан тунук булакты тапканын көрсөтүшөт. Бирок кинолордо кулаган учакты, шишиген маңдайды, ооруган денени, анан чаңкагандай эс үчүн таба албай калган каарманды көрсөтпөйт. Брайан майда кадамдары менен көлдүн жээгине басып барды. Анын жээгин бойлоп калың чөп өсчү. Ал жактагы суу бир аз кара көрүнүп, суунун үстүндө майда нерселер, чакан чимейлдер учуп жүрчү. Бирок көлдүн суусунда 20 карыштай узундуктагы бир дөңгөч туткага окшоп соройгон, какчыйган бутактар менен жатыптыр. Аны буга чейин бир кезде кемчет кулатса керек. Брайан дөңгөчтүн үстүндө тең салмакты сакташ үчүн бутактарды кармап алып, курай менен карайган сууну көздөй калтылдап бара берди. Суу таза жерге чыгып, чимейлдер жок экенин көргөндө, ал суу ичкени дөңгөчтүн үстүнө чөгөлөй калды. Бир уртам деп ойлоду ал, дагы эле көлдүн суусуна таң калып, мен жөн эле бир уртам ичем. Бирок кочуштап сууну оозуна жакындатканда, көлдүн муздак суусу жарылып кеткен эриндерине жана тилинин учуна тиер менен ал өзүн токтото албай калды. Ал эч качан жай кызыкта узакка велосипед тепкенде деле мындай чаңкаган эмес. Суу ага суудан да артык эле. Суу ага бүт өмүрүнө барабар болчу. Ошондуктан ал өзүн токтото албады. Ал эңкейип, оозун көлдүн суусуна жакындатып, терең жутуп, чоң-чоң ууртап иче берди. Иче берди. Ал курсагы торсоюп, дөңгөчкө салаңдап тийип калганга чейин ичти. Анан ал туруп, эки жагына кыйшая басып, жээкке жөнөдү. Ошол жерден ал дароо өзүн оор сезди да сууну кусуп жиберди. Бирок ал чаңкабай калды. Ошондой эле бетин күн дагы эле кактаганына карабастан, анын баш оорусу да басыла түшкөнсүдө. Анда эмесе ал ушуну кыйкыра айтып секирип жиберди. Үнү ичинен атып чыккандай болду. Ал дагы кайталады. Анда эмесе мынакей мен. Тигил болсо анакей деп ойлоду ал. Кулагандан бери анын мээси биринчи жолу дурус иштей баштады. Ал эсине келип ойлоно баштады. Мынакей мен, тигил гана. Мен кайердемин? Жээктеги бутагы жок бийик тал тарапка ал дагы бир жолу чыгып барды да кайрадан жонун катуу кабыкка такап жөлөндү. Бул жолу ысык эле, бирок күндүн нуру артынан бийиктен тийип жатты. Брайан талдын көлөкөсүндөгү ыңгайлуураак жерде олтурду. Чече турган маселелер көп эле. Мен ушул жердемин, жана эч жерде эмесмин. Ал акыл эсине келип, ойлогон ойлорун чогултуп, ушунун бардыгы каптай берди. Аларды эч токтото албай койду. Бардыгы эч акылга сыйбаган бир тополонго айланды. Ошентип ал өзүн өзү басып, оюн бир гана нерсеге бурууга умтулуп жатты. Ал түндүк тарапка атасына жолукканы 2 айга бара жаткан жайында, анан учкучтун жүрөгү кармап, ал өлүп калды. Ошондо учак түндүктөгү Канаданын токойлорунун бир жерине барып кулады. Бирок ал канчалык алыска же кайсыл тарапка учуп кеткенин же азыр кайсыл жерде экенин билбейт. Акырын деп ойлоду ал. Дагы акырын. Менин атым Брайан Робинсон. Мен 13 жаштамын. Мен түндүктөгү Канаданын токойлорунда жалгызмын. Баары жакшы деп ойлоду ал. Ушул жетиштүү. Мен атама жолукканы бараткам. Учак талкыланды да көлгө чөгүп кетти. Мына ушул ойдон кое отур. Аз ойлон. Мен кайердемин? Билбейм. Бу көп деле эмени билдирбейт. Дагы алдыга жылалы. Тигилер менин кайерде экенимди билбейт. Бу мени издей турган киши жок дегенди билдирет. Издөөчүлөр. Алар аны издемек, учакты издемек. Атасы менен апасы эсин жоготмок. Алар аны табыш үчүн дүйнөнүн баарын тытып жиберишмек. Брайан издөө жөнүндө жаңылыктардан уккан, жоголгон учактар жөнүндө кинодон көргөн. Бир учак кулаганда алар катуу издөө салып, көпчүлүк учурда 1-2 күндүн ичинде аны табышчу.
uçaktардын бардыгы учуу жобосун түзүп, майда чүйдөсүнө чейин кайсыл жерге качан учуп барарын белгилеп, бүт багытын көрсөтчү экен. Алар келмек, алар аны издемек. Издөөчүлөр өкмөттүк учактарды алып, учкучтун учуу жобосуна таянып, туш тарабын айланмак да аны тапмак. Мүмкүн бүгүн деле. Алар бүгүн келип калмак. Бүгүн кулагандан кийин 2 күн өттү. Жок. Брайан кабагын бүркөдү. Бүгүн 1-чиби же 2-чи күнбү? Алар түштөн кийин кулаган. Анан ал түнү менен үшүп чыкты. Демек, бу чынында 1-чи күн турбайбы? Бирок алар бүгүн деле келсе болмок. Брайан келбей калганын көргөндөн кийин алар дароо эле издей башташса болмок. Ооба, алар бүгүн деле келип калышы мүмкүн. Балким алар бул жерге сууда сүзүүчү учак менен келет. Так көлдүн үстүнө конуу үчүн шарты бар. Чакан учак аны суудан чыгарып үйүнө жеткирмек. Кайсыл үйгө? Атасынын үйүнө жапасыныкынабы? Ал ойлонгонун токтотту. Кеп анда эмес. Же атасыныкына, же кайра апасыныкына. Анын үйгө барган убактысы болжол менен түнкүсүн кеч, же эртең менен эрте. Ал үйүндө отуруп, эжигей кошулган кирейген, даамдуу патинчеси менен татмалуу 2 сыйра кооруп бышырылган токочту жеп, коюу шоколадтан ичип отурмак. Эми ал ачка болду. Брайан кардын сылады, ачкалыгын сезди. Бирок андан башка нерселер коркунуч менен оору анын акылын толук ээлеп алды. Гамбургер жөнүндө ой менен бирге эми жалгыз суроо дагы ага кошулуп кыйналып жатты. Ал ачкалыгына ичине албай турду. Анткени ал эч качан мынчалык ачка болуп көргөн эмес. Көлдүн туздуу суусу анын ичин чилкейткени менен ошол эле кезде аны ачка кылып жатты. Эми ашказан тамак сурап, тамак бер деп тим эле чыңыргыдай. Бирок деп ойлоду ал. Берди жегенге деги эле иштеме жок. Эчтеме. Эйин жерде калганда кинодогулар эмне кылышчу эле? Каарман демейде өзү жакшы тааныган, жегенге жарайт деген өсүмдүктүн бир түрүн таап, анан аны кайтарчы. Анан жөн эле андан тойгонунча жеп, же жаныбарды кармай турган бир каймана тузакты колдонуп, кармап алган соң анын этин чакан бир отко бышыра салып, бир пастан кийин эле 8 түрдүү тамак жегендей курсагын кампайта салчы. Маселенин баары, деп ойлоду Брайан. Тегерегинде көрүп тургандар бүт чөп менен эле курай экен. Жей кое турган эч нерсе көрүнбөйт. Болгону жайнаган куштар менен кемчеттен башка кармап жегенге жарабай тургандар. Анан эгер ал эптеп бир нерсе тапса да, бышырганга анын ширенкеси жок. Демек, от да жага албайт. Эчтеке жок. Ал баягы эле оюна келди. Анын эч нерсеси жок. Ооба, деги эле эч нерсе. Бу турган иштечи, деп ойлоду ал. Эмнем бар, эмнем жок экенин мен билбейм. Мүмкүн мен өзүмүн кандай абалда экенимди тактоого аракет кылышым керектир. Бу мени бирдемеден кутултат. Мен ачкалыгым жөнүндө ойлобойм. Тигилер мени тапканча. Брайандын бир кезде англис тили боюнча мугалими бар болчу. Пөпич деген жигит. Ал дайыма жакшы болгула, жакшыны ойлогула, бардык учурда бийик болгула дечи. Брайан азыр аны эстеди. Кантип жакшыны ойлоп, бийик боло алам деди. Пөпичтин айтканы эле мени бир максатка кой дегени. Балакайларга ал дайыма максаттуу жашагыла дей берчи. Брайан орун которуп чөгөрүп олтурду. Анан чөнтөктөрүн аңтарып, эмнеси болсо бүт алып чыкты да алдындагы чөпкө жайды. Жарытарлык эч нерсе жок экен. 25 центтик акча тыйын, дагы 10 центтик 3 чака, 5 центтик 1 чака жана пенстен 2 болуп чыкты. Анан тырмак алгыч, 20 доллар бар намиян. Аны 1 чакан шарга кокусунан конуп калсаңар, тамактанганга жарайт деген апасы. Дагы бир тике майда чүйдө кагаздар. Анан эптеп бериндеги кемерде апасы ага алып берген кичинекей балта калыптыр. Аны ал унутуп коюптур. Эми бүт боюн сыйпалап олтуруп, ал муну таап алды да аны чөптүн үстүнө таштады. Балтанын мизин бир аз датпаса баштаган экен. Бала аны бармагы менен тазалады. Мынакей. Ал мурчуйду. Жок, кое тур. Ойноп сүйлөсөң да ойлоп сүйлө дейт. Пөпич ага алагды болбо деп айтмак. Жакшылап ойлон. Туш тарабыңын баарын кара. Робисон. Ал татынакай теннис тапичкесин кийген болчу. Эми анысы азыр курагайын деп калды. Байпактар бар. Жынсы ич көйнөк, жука кайыштан кемер, жеңил көйнөк, суу өтпөгөн күрмөсү ушунчалык тытылгандыктан денесинде анын айрыктары гана илинип турду. Анан саат. Санариптик сааты дагы эле анын билегинде экен. Бирок кулаганда анын кичинекей бети сынып калыптыр. Бала аны чыгарып ыргытып жибермек болду эле, бирок өзүн токтотту. Саатты ал чөптүн үстүнө башка буюмдарга кошуп койду. Мына, болду. Жок, кое тур. Дагы бир нерсе. Буларго бүт буюмдары. Бирок ал ошондой эле өзүнө да ээ эмеспи? Пөпиш ушуну улам айта берчи. Силер эң баалуу байлыксыңар. Ушуну унутпагыла. Силер ээ болгон байлыктын эң мыктысы өзүңөрсүңөр.
Брайан айланасына дагы бир жолу карап чыкты. Сенин ушул жерде болушуңу каалайтылам. Пөпүш, мен ачкамын. Бир гамбургер үчүн эмне болсо да бермекмин. Мен ачкамын. Муну ал катуу айтты. Ириде акырынраак, анан катуу, катуураак, акырында бакырып өкүрдү. Мен ачкамын. Мен ачкамын. Мен ачкамын. Ал токтогондо баары тымтырс боло түштү. Ал эле токтогон жок. Токойдогу ызылдаган чуулдаган үндөр майда чүйдө шарпаларда басыла түштү. Анын үнү баарын таңыркатты көрүнөт. Жимжирт болуп калды. Ал туш тарабын карап, оозун ача тыңшап турду. Анан буга чейин ал өмүрүндө мындай жимжирттыкты эч укпаганын түшүндү. Кулак кескендей жимжирт. Мурда кандайдыр бир дабыш угулуп турчу. Ар кандай үндөр. Бул бир көзүрмөмгө чейин эле созулду. Бирок ал ушунчалык таасирдүү болду. Ошондо жимжирттык да анын бир бөлүгү боло түшкөнсүдө. Эч нерсе угулбайт. Бир да үн жок. Анан куштар кайрадан чырылдай баштады. Анан зыңылдаган бир курт кумурскасы, анын артынан чурулдаган, каркылдаган үндөр кайрадан курчады. Мунун бардыгы анын ачкалыгын эске салды. Албетте, деп ойлоду ал. Тыйындарын, калган нерселерин кайра чөнтөгүнө салып, балтасын кемерине илип, албетте эгер аны изилдөөчүлөр бүгүн кечинде келсе же эртеңкиге чейин созулуп кетсе, анда бул өтө деле чоң иш эмес. Суу болсо эле адам тамак ашсыз көпкө чейин жүрө берет. Эгер алар эртең кеч келсе да, мен чыдайм. Мүмкүн бир аз салмагымды жоготом дечи. Бирок бир гамбургер, ачытылган, куурулган неме болсо эле кайрадан калыбыма келип калам. Гамбургерди элестеткенде теледен көрсөткөн жарыялар оюнда чагылгандай жарк этти. Боекторго бай, эти майлуу, ысык. Ал элестерди алыс айдап салды. Тигилер аны эртеңкиге чейин деле таппаса, ал баары бир өзүн жакшы сезмек. Суусу дагы жетиштүү, бирок ал анын таза жана ичкенге жарай турганын деле билчү эмес. Ал талдын түбүнө олтурду, ага жөлөндү. Аны кабатырга салган бир нерсе бар болчу. Ал эмне экенин деле түшүнгөн жок, бирок жүрөгү негедир өйүй берди. Бул ой тигил учак менен учкуч жөнүндө болчу. Алар көп нерсени өзгөртүп жибермек. Эй, ошондой болгон. Учкучтун жүрөгү кармаганда ал оң буту менен башкаруучу баскычты тээп алып, учак багытынан кыйла кыйшайып кеткен. Ал эмне ой болду экен? Эмнеге эле бул санааны улам сайгылап түрткүлөп жатат? Ал түпөйүл ою ага бул деген тигилердин бүгүн да, эртең да сени таап келбей турганын билдирет. Учкуч башкаруучу баскычты тээп жибергенде учак кыйшайып кетип, жаңы багыт алган. Анын канчалык катуу тепкени Брайандын эсинде жок, бирок кыйла эле күч менен басса керек. Анткени ошол учкуч өлгөндөн тартып, Брайан бир топ саат жаңы багытка калкып кете берген. Учкучтун учуу багыты неба катталган, көп саат мурда саатына 200 чакырымдай убакыт менен. Эгерде ал багыттан кичине эле кыйшайган болсо да, ушундай ылдамдыкта, ушунча убакытта Брайан азыр катталган учуу багытынан жүздөгөн чакырым алыстыкта отурат. Эми изилдөөчүлөр балким аябай убара тартып, ириде учуу багытында издеп жүрүшкөндөр. Мүмкүн алар биртке четке жылып карайт дечи, бирок анын 5-600 чакырымга ооп кетиши оңой эле болчу. Ал канчалык четке жылып кеткенин билбейт, болжолдоп да билбейт. Анткени ал так багытты да, өзүнүн канчалык алыска ооп кеткенин дагы болжолдой албайт. Бир азга эле четтесем экен, анын ойлогону эле ушул. Учак бир силкингенинче эледейт, бирок учак чимирилгенде анын тумшугу чукул бурулуп кеткен болчу. Издегичтер аны 2-3 күн таппай коюшу мүмкүн. Ал ойдон жүрөгү катуу түкүлдөй баштаганда коркуп кетти. Эсинен эч чыкпай койду. Аны канчалык кууп, нар айдаган менен бир убакта анысы жарылып кетти. Алар аны көпкө чейин таппай коюшу мүмкүн. Андан кийин ага дагы бир ой келди. Тигилер аны биротоло таппай коюшу да мүмкүн, бирок алдастоонун кереги жок. Ал өзүн өзү кармады да ойлорун жакшылыкка бурду. Алар учак кулагандан кийин катуу издешет. Далай киши менен далай учакты табышкан, анан жака белдин баарын издешет. Жолдон чыгып кеткенин алар билет болушу керек. Алар учкуч менен радио аркылуу сүйлөшкөн, эптеп билип алышат. Бардыгы жакшы болот. Алар аны сөзсүз табышы керек. Балким эртең эместир, бирок жакында. Жакында. Алар аны жакында табышат. Бара-бара чачыраган майдай жайылып отуруп, анын ойлору да ордуна келди. Анан алдастоосу басылды. Ага 2 күн эч ким келбейт. Жок, 3 күн. Атыгүл 4 күнгө чейин деле. Эч ким келбейт десе, ал чыдап жашай бермек. Ал ошол кайрат менен чыдап жашашы керек. Анын тигилер жөнүндө көп ойлонгусу келген жок. Бирок 4 күн деп коёло. Ал бир нерсе кылышы керек. Ушул талдын түбүндө эле отуруп, 4 күн бою көлдү жалдырап, тиктей бербейт да. 4 түн дагы. Ал токойдун тереңинде эч кандай ширенкеси жок. Ал от жага албайт. Токойдо көп чоң коркунучтар бар. Карышкырлар деп ойлоду ал. Аюулар да бар, дагы башкалар.
талдын түбүндө отура берсе, кеч киргенде ал ачык асмандын алдында калмак. Бир маалда эки жагын каранды. Желкесиндеги чачтары тик туруп келе жаткансы да, бир нерселер ага тигиле карап, аны күтүп тургандай, караңгыда анын кирерге эч нерсеси жогун байкап, анан аны сүйрөп кеткени турушкандыр. Ал белиндеги балтасын кармалады. Бул анын жалгыз куралы эле, бирок акыры бир нерсеге жарайт да. Башкалкалаганга да ал бир нерсе табышы керек. Жок, андан да көбүрөгү керек. Ал башкалкалаганга, анан дагы кардын тойгузганга бир нерсе табышы керек. Ал бутуна туруп, чиркейлер кетелекте көйнөгүн өзүнө карай жакындата тартып алды. Өзүнө жардам бериш үчүн ал бир нерсе кылышы керек эле да. Мен максат коюшум керек, деп ойлоду ал, пүпүштү эстеп. Так азыр мен ошого аракет кылам. Менин бирдеме кылуум керек.